Теңештирип, чыркырап чындыкты айткан күйүп кетти, түбүнө көздөй көргөн досу жетти. Актоо керек эне сүтүн оболу, мына ушул Соболдун да соболу. Каргышына кала көрбө эненин, бергил уугу артык андай болобу? Буга болбой коргошундуу камчалып, улутчул деп күч жар салып, улут безер сүр көрсөттү дембеден, жети атадан калган өчүн барчалык. Эне тилдин тагдырына жан ачып, эне тилдин тазалыгын талашып, тилдин тилге тийбестигин залалы Чыңгыз агай түшүндүрдү жан ачып. Эне тилин мечен кылып карыкты, күбө тартам күжүлдөгөн тарыхты. Эне тилим эчен кыйын тилиңде, кыл чайнашып, кылыч сууруп чабышты. Эне тилин мечен кылып карыккан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилим эстелиги мурабаз, келбес жайга кеткен өмүрүн жараткан.